Илгерки өткөн заманда бир адам пайгамбарыбызды шылдыңдайт аябай. Өзү кыйын акын экен, жазат экен. Пайгамбарды маскара кылып, шылдыңдап, дин ошондой деп, өзү мусулманмын дейт, бирок ушундай адам экен. Анан Кудайдын кудурети, Кудай Таала муну шал кылып коюптур. Ордунан тура албай жатып калыптыр. Анан адам ордунан жатканда колу бошоп калат дагы, эмнеге ушундай болду? Ат теппей, ит каппай, ушинтип эле шал болуп каламбы деп абдан ойлонуп, ойлонуп отурса, көрсө, бул пайгамбарга тил тийгизиптир. Тил тийгизип, абдан кыжаалат болуп сезип, анан жаткан жеринде ыр жазыптыр. Пайгамбар жамандап жүргөн адам пайгамбарга мактоо айткысы келиптир. Бирок пайгамбардын өзүн эстегенде, пайгамбардын улуулугунун астында түрдөп, пайгамбардын өзү эмес, кийип жүргөн чапанын мактайын деп, бурда деген желек деген сөз. Пайгамбардын желегин мактап ыр жазыптыр. Элде сөз бар. Ээсин сыйласаң, итине сөөк сал деген. Пайгамбарды сыйласа, анын чапанын мактайын. Чапан ушунчалык болсо, өзү канчалык? О деп касида, бурда ырын жазды. Касида деген бул поэзия деген сөз, ыр деген сөз кыскача. Анан ошентип ыр жазып, анан түшүндө пайгамбарыбыз алейхисалам кириптир. Пайгамбарыбыз алейхисалам түшүнө кирип, «Э, паланча, жазган ырыңды окуп бер», — дептир. Десе, жанагы адам ырын окуп берип атыптыр. Анан чочуп ойгонуп кетсе, азан айтып аткан экен. Азанга чуркаган бойдон чыгып кетти, жанагы эстен чыгып калыптыр буту. Чуркаган азанга чыгып кетип атса, мечит, ушу мечитке кетип атса, астынан аксакал, бир аксакал чыгыптыр дагы, «Эй, Эшмат, токточу, токточу, токточу!» Эмне десе, а түндө пайгамбарыбызга ыр окуп берип аткан экенсиң, пайгамбарыбыз башын ийкеп, жактырып угуп аткан экен, ошону мага окуп берип, чочуп кетсе, басып кетип аткан экен. Анан айтты дейт: «Кимде ким пайгамбарга болгон меникиндей сүйүү менен ушул мен жазган ырымды окуса, кандай гана оорудан болбосун, Кудай Таалам шипасын берет», — деди. Бул деген сөз ошол адамдын ыхласына байлап койду. Азыр касида окугандар Курани Каримден касиданы жогору коюшат, бул туура эмес. Миң миллион касидан чуркап чогулуп келип, Курани Каримдин бир тамгасы туш келбейт. Мен Куран окуп дам салам десең, булар мен касидачымын деп өзүн жогору коет. Жок, миллиард касидачы бир куранчыга, бир каарыга туура келбейт. Эң ширк ушунда турат. Ал Куран окубайт, мен касида окуп берем, Куранды кой дегендер бар го, ыймандан чыгып кетет. Касида адамдын сөзү, ыр, Куран Аллахтын сөзү, алмаштырбаш керек. Эми карапайым эле экенбиз, караңгы эле экенбиз. Бул Куран окуйт, каары Куран жаттаган фалан десе, а мен касидага барам деп, касида айтат, э, кой, Куран окуйт экен, мен касида окуп берем дейт. Алла андай болбойт. Эч убакта касида Курандын жарым аятынан, ал эмес пайгамбардын жарым хадисинен жогору тура турган болсо, ширк, ыймандан чыгат турган. Касида мына ушундай. Касида окугандар таарынбасын, бирок чындыгы ушундай.